2 июлдан 3 июлга караган түнү Орусиянын Ростов-на-Дону шаарында Бельгия-Япония беттеши орун алды. Мындан соң социалдык тармактарда бельгиялык дарбазачы Симон Миньоле кыргыз күйөрманын издеп жаткандыгы белгилүү болду. Дарбазачы издеген күйөрман 21 жаштагы Арсен Алтыбаевди таап кыскача сүйлөштүк. Ал дүйнө биринчилигине барсам деп тилек кылгам. Апамдын жардамы менен азыркы тапта миллиондогон адамдардын башын бириктирип турган дүйнө чемпиондугуна барып оюн көрүү кыялым орундалды дейт. Футбол көрмөнү Бельгия Япония беттешине жөн гана күбө болбостон ага жаккан дарбазачы Симон Миньоленин футболкасын сурап көрүүнү чечкен. Оюн башталардан бир нече саат мурун келгем. Миньоле мени байкап кол чапкан, бирок жаныма келген эмес. Мен үмүтүмдү үзбөстөн оюн бүткөнгө чейин колумдагы плакатты түшүргөн жокмун деген кыргыз жигитти футболчу оюндан соң издеп баштаган. Симон Миньоле Твиттердеги баракчасына күйөрманын издеп жатканын жазып чыккан. Арсен аны менен байланышканга аракет кылып, бирок азырынча жооп ала элек.